Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн сиздерге үч бөлмөгө тете эки бөлмөлүү өтө просторный батир таап койдум. Мен турган жер Черемушкадагы, туугандар, 10 кабаттуу үйдүн тогузунчу кабатынан сатылуучу ушундай кирпичтен салынган просторный үч бөлмөгө тете эки бөлмөлүү батир экен. Келип эле буюрса жашай бересиздер. Эмнени көрсөңүздөр, баардыгы калат, техпаспорту бар, достор. Солнечный тарап, андан кийин ипотека алсаңыздар болот. Кирпичтен салынган өтө мыкты деңгээлдеги эки лифти бар үй. Достор, мен турган жер Өскөн Алиев көчөсү менен Рыспай Абдыкадыров көчөсү кесилишкен жер, шаарыбыздын өтө мыкты локациясы. Кадам Жай магазин, баарыңыздар билесиздер. Бул жакта Миллион маркет, андан кийин бул тарапта Керметов мектеби, Жомок садик, 12-лицей, баардыгы жакын жайгашкан. Ош Ноокат жолуна өтө жакын, өтө сонун локацияда. Мына ушул 10 этаждуу бышкан кирпичтен курулган үйдүн тогузунчу этажында сатылуучу батирибиз жайгашкан. Жаш балдар ойночу аянтчасы, унаа токтотуучу жайлары өтө кеңири. Өтө сонун локациядан мына ушул батирди буюрса алып жетишип калыңыздар. Бисмилла деп эшиктен кирип келгенде, достор, мына ушундай эки бөлмөлүү 98 метр квадратты ээлеген батир тосуп алат. Сиздерге жакшылап көрсөтүп кетейин. Башкы эшиктен бисмилла деп кирип келесиздер. Жакындатып көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, эмнени көрсөңүздөр, баардыгы калат, достор. Бул жакта мына кладовкасы, өтө уютный, чоң кладовка экен, көрсөңүздөр болот. Детский кылсаңыздар деле болот экен. Ушундай чоң холл, просторный холл, раздельный санузел. Бул тарапта болсо мына конок тосуучу бөлмөсү, бул жакта уктоочу бөлмөсү, бул тарапта кухнясы жайгашкан. Кухнядан баштайлы, достор. Өтө абасы бөлөк, тынч, сонун райондо жашагыңыздар келсе, спальный райондо мына ушул батирди сиздерге сунуштамакчымын. Бул тарапта мына ушундай кухонный гарнитур, холодильник, вытяжка, плита, баардыгы бар. Бир эле ушу газ уланган эмес, туугандар, газ улап коюш керек. Келип эле буюрса жашай бересиздер. Бул жакта дем ал банясы, бул жакта мына Сулайман тоо, достор. Өтө мыкты, сонун мектеп, садик, баардыгы жакын, сонун райондон ушундай сонун батирди буюрса алып калыңыздар. Просторный холл, достор. Бул жакта уктоочу бөлмөсү, карасаңыздар, өтө чоң экен, өтө просторный, чоң семьяга мындай айтканда өлөт. Баардыгын эмнени көрсөңүздөр таштап кетебиз, аны дагы жакшылап сиздерге сүйлөшөбүз, туугандар, иншалла. Бул тарапта конок тосуучу бөлмөсү жайгашкан. Өтө просторный, Сулайман тоогу сонун болуп көрүнүш ачылат экен. Ошондой, туугандар, жакшы варианттардын бирөөсү. Бул жакта раздельный санузел, бул тарапта мына көрсөңүздөр болот, душевой кабинка, кол жуучу зонасы, кир машина, баардыгы бар. Урматтуу ноокаттык, баткендик туугандар, сиздердин жолуңуздарга өтө жакын, чыгып эле Ноокатка кетип каласыздар. Ушундай үч бөлмөлүү, тогузунчу кабаттагы үч бөлмөгө тете эки бөлмө, туугандар, эки бөлмөлүү батир буюрса сатууга чыкты. Бул жакта ажатканасы, душ, өтө просторный, түшүнүңүздөр окшойт. Кирпичтен салынган оптомку подъезд. Буюрса келип эле сонун кылып жашай бересиздер, буюрса, иншалла. Ошол, туугандар, баасы, туугандар, 98 квадрат метрдеги үйдү сиздерге болгон 95 000 долларга беребиз. Так, кичине сүйлөшүү жолдору болот. 95 000 доллар, туугандар, квадрат метри 1000 доллардан ылдый. Мындай айтканда, пусой квартиранын баасында сиздер ушундай даптаяр, келип эле жашай турган үйдү алсаңыздар болот. Ээсинин номерин сонун ушул жерге жазып коеюн, буюрса жетишип алып калыңыздар.